референдумга макул дейлик. Бирок мыйзамды, ошол конституцияны өзгөртүү боюнча мыйзамды ага статус берелик мыйзам катары. Кийин ана референдумга алып чыгалы десек, ошону дагы укпадыңар. Биз көчөгө чыгып митинг кылган жерибиз жок. Биз барып жолдорду тоскон жерибиз жок. Биз ак үйдү басып алып жерибиз жок. Биз өзүбүздүн конституциялык негизинде, нормалар негизинде өзүбүздүн доошубузду, өзүбүздүн сүйлөгөн сөздү мына парламенттин ичинде аткардык. Кайсы жерде эле биздин бул жерде кемчилигибиз бар? Ар кандай өзүнүн депутаттарынын пикирлери болот. Ошо балдарды биз окутабыз. Ошо балдарды биз тарбиялайбыз. Кийин 10 жыл өткөндөн кийин биздин жашынакай бекеми ден соолук кетип атат дагы 20 жылдан кийин орукчан бир адам келет атат. Кайра биз социалдык нагрузка алып атабыз. Азыркы мындай өкмөт менен калса бул болбойт. Кардиналдуу түрдө өзгөрүү кылыш керек. Бул биринчи, бул структураны өзгөртүш керек. Көрдүк мына маалымат технология боюнча комитет түздүк эмне болду? Интернетте тиги энергетика комитет түздүк эмне болду? Точка принятия решений должна быть в коалиции. Ошондо күчтүү коалиция болот, ошондо парламент күчтүү болот, өкмөт да күчтүү болот, мамлекет дагы өнүгөт деп айтат элем. Эл аралык келишимдер бар да, ошонун негизинде биз ушул кайрылуу жасап атабыз. Олий Majlis Өзбекстан Республикасында 4 жаранды биз суранып атабыз, талап кылып атабыз бошотуу боюнча. Бакиев, Акаев бул дагы тарых. Ошо тарыхты баракчасын жабып, жаңы баракчаны ачып, жаңы тарых жазбайлыкпы? Алда көздөй баспайлыкпы?